Жок. Эй, биз эмне келип атат экенбиз аны? Адам бар го. Ондой адам ичине кирдиби? Эмне ала киришти эле? Бензин ала кирди эле. Алар мына эшиктин алдына бензинди куюп төгүп отурушат азыр. Эгер чечилбесе, өрттөнөбүз деп турушат. Үйүнө алдырткандар, баласы өлгөндөр, асынып өлгөндөр. Качан кирдиңер эле? Эртең менен. Эртең менен келдиңер. Эртең менен келдик. Аны Биз 3 күндөн бери правительствонун алдында турдук. Эч ким чыккан жок. Кыргыздын бир жигити чыгып, энелер, кайсы көйгөй менен келдиңер деп А эмнеге эмне ошо пригородный айыл өкмөтүнө келип атасыз? Себеби ал жерде 3 күн турдук, эч ким сураган жок. 3 күн турдук, эч ким сураган жок. Мына келишти го азыр. Мына мынандай кылбаганда эч ким келмек, эч ким сурамак эмес экен да. Мына мынаны кирди, мына келиштилер баардыгы чогулуп.